Өтіп аратқан аптада президент Атамбаев Сауд Арабия, Біріккен Араб Эмираттары жана Катарға барды. Бейік сапардың негізгі мақсаты бай араб мамлекеттерінен Қырғызстанға инвестиция тарту. Бірок Америка мен Батыш Европа мамлекеттеріне миллиардтаған доллар ақша салып жатқан арабтарды алысқы Қырғызстан көп қызықтырбайды. Кредиттік рейтингі жоқ мамлекетке ұшынтып, әрбір инвестиция үшін президенттік деңгейде күресуге тура келеді. 2009 жылы Бишкекте ири Кыргыз-Араб бизнес форумы өткөрүлгөн жана көптөгөн убада берилген. Бирок андан бери өткөн 5 жыл ичинде өтө деле алгылыктуу иштер аткарылган жок. Азыр дагы кыргыз адистери Эр-Рияд шаарындагы соода өндүрүш палатасында бир топ долбоор менен араб ишкерлерин тааныштырды. Алардын арасында кара кечиде ТЭЦ жана Бишкекте асма темир жол куруу пландары бар. Бирок ага арабтар канчалык кызыгары маселе. Арабтардын жардамы менен азыр Кыргызстанда негизинен мечит медреселер гана курулат. Президенттин сапары тууралуу Аман Бакиров. Өлкө башчысынын Персия булуңундагы мамлекеттерге болгон сапары ислам дүйнөсүнүн борбору Сауд Аравиясынан башталды. Кыргызстан менен кызматташуусу ойдогудай өнүкпөй жаткан Мухаммед пайгамбардын мекенине кыргыз президенти алгачкы жолу келди. Эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүү муктаждыгын кабыл алып жаткан тараптын соода өнөр жай палатасынын өкүлдөрү да белгиледи. Алмазбек Атамбаевдин араб ишкерлери менен болгон жолугушуусунда Кыргызстан ишкерлик кызыкчылыгы жагынан арабтардын көңүлүндө турганы белгилүү болду. Жакынкы арада алардын өкүлдөрүнүн Бишкекке келери күтүлүүдө. Биздин өлкөлөрдүн тарыхый байланыштары бар. Дини асыл нарттарыбыз бир. Тилекке каршы ортодогу соода жүгүртүү төмөн бойдон калууда. Биздин палатанын мүчөлөрүнүн каалоосу Сауд Арабиясынын борбордук Азия өлкөлөрүнө темир жол магистралын курууну тездетүү керек. Азыркыдай жогорку деңгээлдеги жолугушуулар биздин жалпы максаттарыбызды ишке ашырууга күчтүү дем берет деп ишенебиз. Бирок ошол жолду Кыргызстандын ичине ким салса, ээси ошо болот да. Кытай салса, ээси Кытай болот. Орус салса, ээси орус болот. Анткени биз акционердин общество түзүп туруп, ошо бир пакетин Кыргызстан алат, бир пакетин инвестор алат. Ошол темир жолду арабтар салса, мына силер арабты сурап барбай, силер Иранды сурап барбай, Иран силерге керек эле да сурапчы. Бизге жол берчи Кытайга нефтти алып барабы, башканы алып барабы деп. Бул ачкыч колуңарда болот да, темир жолдун ачкычы. Көзүңөрдү Иран да карап калат, Кытай да карап калат, Орус да карап калат. Афганистанда, Өзбекстанда баары карап калат. Сауд Аравиясында дүйнөдөгү мунайдын 25% өндүрүлөт. Аны экспорттоодо өлкө кирешесинин 90% мунай экспортунан түшөт. Бюджеттик каражаттардын 75% жана ички дүң өндүрүмүнүн 45% мунайдын сатылышы менен байланышкан. Мындай жагдай бул мамлекетте бир топ артыкчылыкка ээ кылып, дүйнөлүк мунай базарында шарт коюуга да мүмкүнчүлүк берет. Андыктан болочок темир жолдун Кыргызстан аркылуу өтүшү терең мааниге ээ. У нас соседи кто это? Казахстан. Это достаточно ёмкий рынок. Бизге кошуна өлкөлөр ким? Соода аянты жагынан көлөмдүү Казакстан менен мунай заттарына муктаж Кытай. Ошондуктан биз транзиттүү өлкөгө айлансак жакшы болмок. Биздин аймак аркылуу мунай жана газ куурлары өтмөк, башка товарлар да кеңири жайылмак. Транзитный территория, через который могла бы пройти нефтепроводы, газопроводы. Ошол эле учурда Кыргызстан диний идеологиядан чыккан маселелерди да эстен чыгарбашы керек. Бирок серепчилер бул багытта өтө эле орчундуу коркунуч жок дейт. Анткени Перс булуңундагы мамлекеттердин мусулмандары исламдын сунни багытын кармагандар. Бирок албетте, этияттык эч качан ашыкча болбойт. Государство должно учитывать и ни в коем случае не позволять. Кыргызстанда ар башка карама-каршы келген идеяларды, идеологияны жана диний долбоорлорду ишке ашырууга жол бербеш керек. Бул тармакта дыкат көзөмөл жүргүзгөн жакшы. Сауд Аравия жана башка кошуна мамлекеттер тууралуу жалпы сөз кылганда, серепчилердин көңүлү Кыргызстандын тышкы саясатына бурулат. Алардын пикиринде Орусия жана Туркияга болгон сапарлар менен гана чектелбей, башка дагы чөлкөмдөр жана мамлекеттер менен кызматташуу керек. Атамбаевдин Сауд Аравиясы, Эмираттар жана Катарга жасалган сапары туура багытта жасалган кадам. Бирок дипломатиялык ийкемдүүлүк да зарыл. Анткени ал өлкөлөрдү глобалдык саясатка өздөрү да катышкан жана дүйнөлүк дөөлөттөргө тарапташ болгон да оюнчулар бар. Наша внешняя политика, когда мы пытаемся выстроить более прочные отношения с кем-то, иногда это может не понравиться кому-то.
Биздин башка саясатыбызга жараша кимдир бирөө менен бекем мамиле куруп жатканыбыз башкаларга жакпай калышы мүмкүн. Балким бул да болсо биздин жакынкы чыгыш өлкөлөрүнө бекем байланбаганыбыздын себеби болушу мүмкүн. Кыргызстан кичинекей өлкө жана карманган идеологиясы да өтө бекем эмес. Биз башкалар менен мамиле куруп жатканда экинчилердин көңүлүнө тийбеш үчүн тең салмактуулукту сакташ керекпиз. Ал болсо татаал. Чтобы выстроив отношения с кем-то, не обидеть кого-то. Глобалдық саясатқа арлашқан өлкөлер жана алардың мақсаттары белгілуі болғанда, қайсы мамлекетке жана қачан сапарменің баруыны алдын ала есепте алса болады. Сауд Аравиясынан кейін президент Атамбаев дүйнөлік мұнайдың қожайындарының дағы бірі Абу-Дабиге келді. Бириккен Араб Эмираттары 21-ші қылымның кереметі, же чөлдегі гүлбақ деп атағанға татықты. Мұнай өндірүүнү өздөштүрүү менен акыркы 20 жылда Эмираттар ультра заманбап мамлекетке айланды. Мұнайдан түшкөн доллар экономиканын бардык тармактарын, курулушту, туризмди, соода сатыкты өнүктүрүүгө жол ашты. Бул ийгиликке жетүүгө эң биринчи кезекте инновацияларга ачыктык жана мыкты башкаруучулук шарт түздү. Андан Кыргызстан үлгү гана алса болот. Жана Эмираттар менен түзүлгөн биргелешкен инвестициялык фонд ага көмөк боло алат. Наши отношения. Бириккен Араб Эмираты менен Кыргызстандын мамилеси жаңы баскычка көтөрүлдү. Биз чындыгында эле алака түзүүнүн жаңы баракчасын ачтык десек болот. Жолугушуу учурунда көптөгөн суроолор талкууга алынды. Эң негизгиси соода экономикалык кызматташы болду. Өзүңөр билгендей, Эмираттарда, Дубайда, Абу-Дабиде бир нече ири инвестициялык фонддор бар. Алардын бирин президент иштери боюнча министр жетектейт. Араб мамлекеттерине багытталган президент Атамбаевдин сапары өнүгүү жагынан Бириккен Эмираттарынан кем калышпаган Катарда жыйынтыкталат. Катар көгүлтүр оттун кору боюнча дүйнөдө 3-чү орунда турат. Бул багыттагы өнүгүү Катарды байытып, анын бардык экономикалык тармактарын көтөрүп, заманбап мамлекетке айланышына жол ашты. Аман Бакиров, Ислам Дубанаев, Манас Бакешев, НТС Жумалык.